Төгүлгөн кан, өлүм керек согушка. Тирүүчүлүк селтеп чочуйт огушса. Бирок башка мүшкүлүктүү күн түшсө, көтөрбөскө амал айла жок иште. Жолдор сансыз, кайсынысын карасак, кылкылт эткен дайра кетип баратат. Адам курал арасынан алардын бурк деп кээде ашпас жытын таратат. Кээ жерлерде өтөр жылчык жок болуп, аккан дайра калат азга токтолуп. Ошол кезде гармон баян тартылып, бий башталат, бул согушта жок жорук. Бийлеп кирет командир да, солдат да, бийлеп кирет ала коюп кол дартка, бийлейт ажал дуулаганга карабай, ажал болсо эки кадам ар жакта. Бийлейт баары, давай, давай тездешип, кээлер мында жердештерге кездешип, бабырашып жыргап туруп калышкан, өткөн кеткен көп күндөрдү эстешип. Турмуш, ага дайым бар орун. Булар кечте жоого салып бороонун, кырчылдашып калышарын билишет, бирок билбейт кимдин эмне болорун. Курч аяз, кайың калч деп турат үшүп. Жакшылап жапмак болот жердин бетин. А жерде канча кайгы, канча түйшүк. А жерде суудай төгүп аккан канды боёо да тыптынч жаап жаткан карды. Ойлоном, айланайын ак жакшылык, кан менен сен булганар жөнүң барбы? Атакада солдат кетип бараткан, алды жактан душман жаткан тараптан аткан бир ок оң колуна жаңылып, шалк этип кол кулай түштү жарактан. Анын такыр барын жогун жоктобой, барат солдат атакада токтобой. А кол барат аркасына чабылып, кан дирилеп, каптал ылдый агылып, аны билбей айкай салып алгалап, баягы эле бараткандай ал барат. Жоо чегинди, чабуул тынды, ал жүрдү, колум жок деп, кокуяй деп кармалап. Эңшерчүдөй түндүн бир жак капталын замбиректер күчөтүшөт атканын. Блиндажга жаңы кирген солдаттар жазып жатат бүтпөй калган каттарын. Шашат баары, шашуу керек убактар. Эртең эрте жөнөө керек бу каттар. Ушул каттар барган жердин баарына тирүү деген кабар берип кубантар. Каттар барат, барат андан тышкары, кан ок дары, күйгөн өрттүн ыштары, небир ачуу салгылаштын терилери, дон жээгинде ак кар, көк муз кыштагы. Бирото жанды жалмап токтомокко, учушат каяш айтып октор окко. Жүрүпбүз тынч күндөрдүн баркын билбей, адамзат барга көнбөй, Көнөт жокко. Үркөр да, жетиген да алтын казык. Карашат бүгүн башка жалжылдашып. Буларды бүгүн көрүп турган өңдүү. Окопто жатып алып болом ашык. Алар бир бул жерде да, айылда да. Болгону мына мындай айырмада. Мында сен акыркы ирет көрдүмбү деп, анда сен кайдыгерсиң дайым ага.